Кыргызстан быйыл сүт, мөмө жемиш жана картошка менен гана өзүн камсыз кыла алат. Ал эми өсүмдүк майы, кумшекер, эт, жумуртка менен элди камсыздоо оор болуп турат. Айыл суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министри Аскар Жаныбеков ушул жылы дыйкандар кант кызылчасы менен өсүмдүк майын көбүрөөк өндүрсө, уттурбай турганына ишендирүүдө. Министрдин айтымында өлкө өзүн кумшекер менен камсыз кылуу үчүн 18 000 гектар кызылча айдаш керек. Быйылкы жылдын жыйынтыгы менен 70-75% камсыздандырууга өтөбүз, камсыздоого өтөбүз буюрса. Калган 2 жылдан кийин биз өзүбүздү 100% кумшекер менен камсыз кылабыз. 20 жылдын жыйынтыгы менен биз өзүбүз 17%-га гана камсыз кылдык өсүмдүк майы менен. Мына ушул багытта азыр жанакыл май сыгып ала турган өсүмдүктөрдүн түрлөрүн алып келип сепкенге аракет кылып атабыз. Бул эми 1-2 жылда бүтө турган маселе эмес. Бирок биз бул багытта абдан чоң иш алып барып атабыз буюрса. Мен жана айтып кеткендей, такыр болбогондо 70% өзүбүздү ушул стратегиялык продуктлар менен камсыз кылышыбыз керек. Ошого баратабыз биз. Алдыдагы иш пландары менен тааныштырган жаңы министр ведомстводо санариптештирүүнү жолго коюуга ниеттенип, мурда болуп көрбөгөндөй өзгөрүү киргизүүнү көздөп жатыптыр. Ал жыйында буга чейин Бакырчак Бакай деген каймана атка ээ болгон Бакай Кашкарбаевдин өзүнө кеңешчи болуп дайындалышы боюнча да түшүндүрмө берди. Сын айтасыңбы? Сунуш бер. Сунуш бересиңби? Жаса. Жасайсыңбы? Жооп бер. Бизде эмне көп? Серепчи көп. Бизде ким көп? Сунуш айткандар көп. Жоопкерчиликти моюнга алыш керек да. Мына ошон үчүн ар бир кыргызстандыктын сунушуна, жардамына, колдоосуна муктажбыз. Фамилиясы Бакай Кашкарбаевдин элге жеткизгенге мүмкүнчүлүгү бар экен, эмне үчүн пайдаланбайбыз? Бир сом акча төлөбөсөк, кабинет бербесек, командировочный ат бербесек, биздин саясатты жерге жеткизиш керек, жериндеги элдин мүдөөсүн мага жеткизиш керек. Анткени менен айыл чарба жаатындагы серепчилер жаңы министр чындап эле өнүгүү жолуна түшүп, өзгөрүүлөрдү жаратам десе, айланасына кыйкыргандын баарын эле топтой бербей, иш билги, чыныгы кесипкөй адистерди чогултушу керек дешет. Антпесе араң турган министрлик кайра артка кетиши толук ыктымал. Айыл чарба тармагында жалаң профессионалдар иштеш керек. Блогер, ар түрдүү агитаторлор, ар түрдүү бакырчактар келип отурса, бул кыргыз элинин тагдырына өтө терс таасир бере турган факторлор. Өзүн сыйлаган киши мындай министрликке кеңешчи болуп барбайт. Андан кийин өзүн сыйлаган министр мында кеңешчини албайт. Бул эл кыргыз элини шылдың кылганга тете. Канчалык кыйын болбосун, бул айыл чарба тармагындагы көйгөйлөр жөнөкөй эле. Чечсе боло турган нерсе. Бирок муну мындай башкаруу системасы болбой жатат. Аталган министрлик быйыл айыл чарба өсүмдүктөрүнүн жалпы аянты 1 220 000 гектар аянтты түзөт деп маалымдоодо. Анын ичинен 745 000 гектар аянтка кылкандуу дан эгиндери, тоют өсүмдүктөрү себилет. Расмий маалымат берилип жатканы менен учурда дыйкандар эгиндин кайсы түрүн эгүүнү билбей, баш катырып жаткан чак. Маселен, кант кызылчасын айдап жүргөн дыйкандар өкмөт базарды мурунку жылдардагыдай Орусия, Беларустун кумшекери менен толтуруп салса, быйылкы мээнет күйүп кетет деп жоочулашууда. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Эсенгул Исаковдун айтымында, ушундай шартта айыл чарба министри менеджер болуусу керек. Айыл чарба министри бүгүнкү күндө менеджер болуш керек. Алар ошолорго таап бериш керек, кайра өндүргөнү алып кетиш керек. Мындайча айтканда, президенттин указына таянып келсек, экспортту көбөйтүп, импортту азайтыш керек деп атат. Бул ушул негизде иштеш керек. Элге айтып атат, кызылчаны көп айдагыла, май өсүмдүктөрдү, технический культураны айдагыла дегени менен аларга кандайча кызыкчылык берет, аларга жардам бериш керек анда. Эгерде биз өз майыбызды өзүбүз тигип, өзүбүзгө эгип, өзүбүздү май менен камсыз кыла турган болсок, кумшекер менен, анда ошолорду кызыктырыш керек. Силер өткөргөндө мындай баада өткөрөсүңөр, бирок айдап себүүдө дагы жер арыктап кетпеш үчүн биз силерге ушундай жер семишкичтердин баарын тең мындай льготалык түрдө же күзгүгө чейин беребиз дегендей ушундай бир ыкмаларды пайдаланыш керек. Андан тышкары министрлик быйыл айдоо аянттарынын топурагынын асылдуулугун анализдөө, жайыт талашка чекит коюу, сандан сапатка өтүү сыяктуу иштердин үстүндө иштеп жатканын кабарлоодо. Тазагүл Эмилбекова, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ.